Сиздин матрицадагы күчтүү жана алсыз жактарыңыз кайсылар? Деги эле матрица деген сөздү уккансызбы? Матрица деген сөздү биз социо илиминдеги сандык психологияда өтө көп колдонуп келе жатабыз. Матрица деген бул биздин толук туулган датабыздагы сандар. Башкача айтканда, ошол 8 цифра менен биз төрөлгөнбүз. Ошол төрөлгөндөгү биздин тагдырыбыз ушул матрицада жазылган. Башкача айтканда, биздин туулган күнүбүз, айыбыз жана жылыбыз толугу менен ошол жердеги цифралардын ар бири биздин матрицага коюп келгендеги биздин эң күчтүү жактарыбыз экен. Эң күчтүү компетенцияларыбыз деп коебуз. Компетенция деген сөзгө караганда, биз мынтип токтоло кетсек, мисалы үчүн сиздин туулган күнүңүздө 1 деген цифра бар болсо, демек сизде стратегия койгонду билесиз. Каяка бара жатканыңызды билесиз. Сизде эго деген бар. Мен ушул нерсени жасайм. Жасайм дедимби, жасайм дейсиз да. Башка бирөө келип жасабай эле койчу деп айнытса, айныбайсыз сиз. Анткени сизде 1 деген цифраңыз бар. Сизде багыт бар, өзүңүздүн стратегияңыз бар. Көрдүңүзбү? Андан кийин сизде 4 деген цифраңыз бар болсо матрицаңызда, демек сизде ата тектен келген илим бар. Ата тегиңизден өтүп келген кан менен, ген менен өткөн илим бар. Жана дагы 4 деген цифрасы барлар жашоодо максат койгонду билет. Эгерде биз максат койгонду билбесек, анда биз максаты бар адамдардын максатын ишке ашырыш үчүн иштеп атпайбызбы? Ошого өмүрүбүздү арнап атпайбызбы? Максаттуулардын максатын ишке ашырыш үчүн биз өмүр бою иштеп атабыз. Ал эми 4-ү барлар, булар максат койгонду билген адамдар. Демек, 4-ү барлар оңой эле максат кое алат. Мен быйылкы жылы могул нерсени жасайм. Эмдиги жылы аркы нерселерди жасайм. Аркы жылы тигил нерселерди жасайм деп прям список менен кадимкидей максаттарын коет да ошого галочка коюп жеткенге аракет кылат. Бул сиздин матрицадагы эң күчтүү сапатыңыз, же болбосо компетенция деп коебуз. Эгерде сиздин матрицаңызда 3 деген сан бар болсо, демек сизде анализ күчтүү. Сиз ар бир ситуацияны, ар бир кырдаалды дейбиз, же болбосо ошол ар бир адамды, ар бир ишти кайда болсоңуз дагы анализдей аласыз. Сөзсүз бир нерсени чечим чыгараардын алдында сиз сөзсүз ойлонгонду билесиз. Ойлонуп, мээңизде жүгүртүп, плюс-минус жактарын карап, мага выгоднобу, выгодно эмеспи, мен баланча сом салып атам, эми ошону салганда мага болобу, болбойбу деген нерсенин баарын оюңуздан өткөрүп, эсеп чотун кылып, андан кийин гана чечим кабыл аласыз. Бул 3 деген сизге билим деп коет. Кудайдан келген билим жана сиз өтө билимдүү болосуз, үчүңүз бар болсо, анализге тунган адамсыз. Дайыма ошо реалдуу санаганды билесиз анализдеп. 2 деген саныңыз бар болсо, сиз түшүнөсүз. Башка адамдарды түшүнөсүз. Ошол кырдаалды түшүнөсүз. Ошол жумушуңузду түшүнөсүз. 2 деген санды нарабатывать этиш өтө кыйын. 2 деген санды баарыбыз эле биле албайбыз, түшүнө албайбыз. Бардык санды үйрөнүп алса болот, бирок 2-ни түшүнүп, 2дей болуп кетиш кыйын. 2 деген сан эгер Кудайдан бизге берилбесе, анда биз көп нерседен аксайбыз. Эмне үчүн дегенде, биз ошол кырдаалды түшүнбөйбүз да. Ошол иштеп аткан ишибиздин ар жак маңызын, түпкүрүн түшүнбөйбүз да. А 2си барлар бардык нерсени түшүнөт. Маңдайын дагы, жубайын дагы түшүнөт, баласын дагы түшүнөт, ата-энесин дагы түшүнөт, ошол кылып аткан ишин дагы түшүнөт, бараткан жолун дагы түшүнөт. Навигатору жок эле өзүнүн кай жерде баратканын дагы түшүнө алат. Көп сандар бар, мисалы үчүн, өзү кай жерде жүргөнүн билбейт. Түндүк батыш деп койсо, түндүк батыш каяк эле деп жүрөт да. Ар кимден сурапчы. Өзүнүн кай жерде турганын биле албагандар өтө көп. А 2си барлар ошонун баарын аңдай алат, туй алат, сезе алат. Түшүнүү деген өтө чоң энергияга ээ 2си барлар. Демек, биз ушул матрицадагы 9 сандын баары албетте толук болбойт.
бирок кандайдыр бир сандар бар болсо, ошолор биздин эң күчтүү жактарыбыз жана объективдүү көз карашка алып келе турган жактарыбыз болуп саналат. А бизде ошол матрицадагы жок сандар бизди аксата турган нерселер, аксатат. Бизде анткени ошол компетенцияларыбыз жок. Мисалы үчүн менде 2 деген сан жок болсо, мен түшүнбөйм. Маңдайымдагы адам эмнени айтып атканын түшүнбөйм, эмнени каалап атканын түшүнбөйм, аялымдын эмне деп сүйлөп атканын түшүнбөйм. Бирдеме эле деп атат, эчтеке түшүнбөй койдум. Деле ушуну түшүнбөй койдум дейсиң да. Балаң бирдеме эле деп атат, аны түшүнбөйсүң. Жумушуңа келесиң, жумушуңду нормально түшүнбөйсүң. Демек сенде 2 деген цифра жок. Көрүңүздөрбү? Бизде ошол матрицадагы жок сандар биздин алсыз жактарыбыз. Биз ошол жок болгон үчүн биз ошол ситуацияга субъективдүү көз карашта карайбыз. Өзүбүздүн эле эгобуздагы ой жүгүртүүбүздү таңуулай беребиз. А чындап объективдүү көз карашта карай албайбыз. Объективдүү көз карашта реалдуу түрдө караш үчүн биздин ошол матрицабызда ошол сандар болуш керек. Ошондо гана биз ошону жакшы талдай алабыз, түшүнө алабыз. Ошондуктан биз кесип тандоодо, өзүбүздүн багытыбызды аныктоодо сөзсүз санаа-саныбыз менен миссиябыздан тышкары дагы ошол матрицанын ичиндеги дагы сандарга көңүл бурушубуз керек. Мен мисалы үчүн психолог болгум келип атса, значит мен ошол матрицанын ичиндеги сандарымды карап чыгышым керек. Менде ораторлук чеберлик барбы? Мен максат койгонду билемби? Мен стратегия койгонду билемби? Мен ошол ситуацияны түшүнөмбү? Мен билим алганга менде ушунчалык күч барбы, компетенциям барбы дегендей. Андан тышкары бизде ушул матрица деген теманы өткөндө, аны албетте сиздер курска келсеңиздер, бул өтө чоң тема, ошол жактан түшүнөсүздөр. Ал жакта өтө көп линиялар бар. Адамда мындай мисалы үчүн 1-5-9 деген линия бар. Ошол 1-5-9 деген линиясы барлар өтө ийгиликтүү адамдар болот. Эмне үчүн дегенде, алар адекваттуу тил табышуу деген линия. Бул линия баарыбызда тең эле боло бербейт. Биз баарыбыз тең эле адамдардын баары менен тең эле жакшынакай эле жаркылдап сүйлөшө албайбыз. Биз тандайбыз. Тиги жагат мага, тиги жакпайт. Бул жакпай калды, бул мурчуюп калды, тиги чурчуюп койду. Тигил ары карап кетип калды. Мен баратсам басып кетип калды деген нерселерди таба беребиз. Ал эми ушул 1-5-9 деген сандары барлар, бул адамдар адекваттуу тил табышуу. Булар любой адам менен тил табыша берет. Масы менен дагы, тасы менен дагы, автобустан дагы, көчөдөн дагы, жайлоодон дагы, любой жерден жөн эле илгерки таанышындай сүйлөшө берет. Көрүңүздөрбү? Бул дагы эң чоң биздеги касиет, эң чоң күч. Компетенцияларыбыздын эң күчтүү жактары ушулар. Ошондуктан менин матрицамдагы менин эң күчтүү жагым кайсыл? Менин эң алсыз жагым кайсыл? Мен кантип өзгөрсөм болот? Мен ошол компетенциямды кантип толуктасам болот деген суроо албетте сизде пайда болбой койбойт. Туурабы? Эгерде сизде ушундай суроолор пайда болсо, албетте бизге кайрылыңыздар. Албетте, сиздер менен сандар дүйнөсүнө саякатты дагы эле улантмакчыбыз. Көпчүлүктүн суроосу боюнча, мен балдарымды эмне үчүн түшүнө албайм, же болбосо балдарым мени эмне үчүн укпайт, жолдошумду эмне үчүн түшүнө албайм, мен эмне үчүн коллегаларымдын арасында эч ким мени түшүнбөйт, тең жуштардын арасында мен дайыма таарынчакмын, тууган уруктун арасында мени баары эле капа кыла беришет деп бизге келген каттардын арасынан, консультацияга келип кайрылган адамдардын арасынан ушул гана суроолорду тез-тез берип турушат. Эмнегедир ушул эле суроо менен кайрылгандар өтө көп. Ошондуктан биз сиздерди кайрадан көпчүлүктүн суроосу боюнча Көйгөйүмдүн ачкычы аттуу сандык психологиянын негизинде жазылган 21 күндүк интенсив курсубузга кайрадан чакырабыз. Кимде ким ушундай көйгөйлөр болсо, көйгөйүнүн ачкычын тапкысы келсе, анда төмөнкү номерге кайрылыңыздар.